Эми сизден сурап кое берейин эми до конца. А мынау Запрещенный знак. Жөн эме мынау. Запрещенный знак. Запрещенный знак. Запрещенбу же кандай? Тоголоктогулар кызыл болсо, баардыгы Жок, мына. Кызыл Мына болсо, бул бүттү. Запрещающий бүттү деген да мынасы да, мына да. Жакындап А, атасыз, жакындап. айта берсеңиз болот. Бүттү, эмнени бүттү деп атат? Запрещающий. Жол бүттү. Жол бүттү деген. Ошо баардык тыюу салынган зоналардын Жолдор бүтүшү дегендин Ооба, белгиси да, азаматсыз. Булчу? Бул эми мындай извилистый дорога деп коет. Эскертүү. Мындай. Поворот бар деген. Коркунучтуу бурулуш бар деп Коркунучтуу айтып бурулуш бар. атат, а? Мына жеңил машина движение запрещено. Айтсаңыз болот экен го ошентип, билбейм дебей. Жана эле айтыш керек болчу да, билбейм, билбейм дебей. Булчу? Движение, жеңил машинага движение запрещено. Салам алейкум, жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан келиңиз. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен Ооба. сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Извилистый дорога. Макулсузбу? Ооба. Жооп бере бериңиз анда, Ооба. келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Бул жол белгиси мындай извилистый деп коет да орусчасын алганда. Ооба. Негизи кандай белги? Внимание да. Эскертүүчү белги, Эскертүү. жол эмне дейт? Тайгалак дейт. Тайгалак, извилистый да. Азаматсыз, келиңиз. Бул? Мына велосипед жүргөнгө болбойт. Болбойт, да? Ооба. Мүмкүн эмес Мүмкүн деген эмес, белги. запрещен. Азаматсыз. Бул? Бул жерде ошо малдар өтүп калышы мүмкүн жолдон. Ошону карап жүргүлө, внимание кылып жүргүлө. Абайлагыла деген Абайлагыла. эскертип атат, да? Ооба. Сынап көрбөймүнбү өзүмө? Өзүңүз сынап көрөсүзбү? Келиңиз. Менин атым Рамазан. Ынтымак телеканалынан Кыяз, э? Келиңиз. Сизден главный дорогадан баштайлы анда. Бул главная дорога, основная дорога. А мен өзүм айтпай койдум, главный дорогадан баштайлы, да? Билесиз. Конец главной дороги. Азаматсыз. Стоянка запрещен. Ооба, ордуңуздан жылбай туруңуз эми, а? Движение запрещен. То есть техникалык кыймыл жүргөн мүмкүн эмес турган жер. Таптакыр жүргөн мүмкүн Мүмкүн эмес, эмес, тыюу ооба, салынат деген ооба. белги. Шавкат мырза, сиздин токтоткон себебин билдиңиз да. Коопсуздук орун таппай келатасыз. Ошон үчүн токтоттум. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, мындай жолду четине чыгып алалы мүмкүн болсо. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин жол белгилерин сурап туралы сизден, макулсузбу? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Чистая дорога. Уступи дорога. Жол бер деген түшүндүрөт, да? Азаматсыз. Бул? Круговой. Круговой движение. Бул? Запрещен. Эмне запрещен? Туурага кеткенге запрещен. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2,5. 2,5. Окуп алдыңыз беле? Кайсы жерде окудуңуз? Карасуу. Кара Сууда, э? Бул кандай белги дедиңиз? Запрещен белги. Запрещен эмнеге? Жолго. Кандай күндөрү деп айтайынчы, жардам кылып, э? Бул белги кайсыл убакта коюлушун билесиз да? Жуманын. Буга чейин биздин программаны көрдүңүз беле? Ооба. Көргөнсүз, э? Анда билет болушуңуз керек. Эстен чыгып. Эстен чыгып атат, э? Келиңиз, экинчисин көргөзүп көрөйүн, эстеп кетесиз мүмкүн. Бүгүн запрещен. Бул кандай экен? Сплошной полоса эки. Запрещен. Полоса эмес, э? Полоса эмес, бирок жуманын так жана жуп күндөрүндө коюла турган белги, э? Счетный жана несчетный деп айтылат, э? Эстедиңизби? Ооба. Же мен айтып койдумбу? Жок, сиз айттыңыз да, мен эстедим да. Эстедиңиз, э? Ага, саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документиңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Биякта карап тура берсеңиз боло берет. Бул кандай жол белги? Үч бурчтук белгилер негизинен. Эми жигиттер эми турайлан эме мүмкүнчүлүк. Эскертүүчү белгилер. Эскертүүчү. Эмне дегенде эскертип атат, ага? Камера. Жок, мындай капталдан мына капталдан соккон шамал дейт, мына айтып атат, э? Азаматсыз. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Бар, 10-15 жыл. 10-15 жыл, э? Келиңиз. Бул кандай белги? Пикник. Эмне экен? Пикник. Эс алуучу жай, э? Пикник деп. Акам баягындай башкача тилде айтып атат эми. Эс алуучу жай деген кошумча белги катары коюлат экен, ага. Эстеп калдыңызбы? Бул? Бул жол ремонт болуп атат, ону карагыла деп атат да. Абайлагыла, алдыда жол ремонт Мына болуп атат. главный дорога мынабу. Мына экөөбү экинчи степендеги дорога. Ооба, Мына экинчи даражадагы жол менен кесилишүү дейт, э? Кесилишүү Эмне деп дейт. атат муну? Внимание дейт. Мына жактан чыкканың. Эстеп тур дейт, бияктан чыкканын эсте дейт, мына чоң жолдон өтө бер деп атат. Азаматсыз, ага. Бул? Мынанда балдар турат, балдар жүгүрүп өтүп калышы мүмкүн дейт. Бул? Мына сары менен опознание кылып атат, мындай жакшы карап көрсүн. Көргүлө деп айтып атат, э? Бул Көргүлө жерде деп, балдар бар деп эскертип атат, э? Бул көбүнчө кайсыл жерге коюлат? Бул эми мектептердин алдыга, анан интернат, баягыда университет немелерде да коюшу мүмкүн. Көбүнчө жаш балдарды Детский. ташыган автоунааларга жабыштырылат, э? Чоң автоунааларга. Бул? Мойка. Аралыктагы мойка. Автомойка, э? Автомойка. Машина жуучу жай. Ооба. Бул? Бул көрсөтүүчү белги, бул велосипеддер гана жүрүүгө мүмкүн бул жерде. Велосипед жолу деген түшүндүрүп. Ооба. Предупреждающий знак. Үч бурчек. Уступи дорогу. Уступи дорогу, азаматсыз. Круговое движение. Бул деген запрещающий знак. Четный, нечетный адашып. Болуп бөлүнөт, э? Бөлүнөт, бул ооба. Жуманын так күндөрүндө, ал эми мунусу кандай экен? Жуманын жуп күндөрүндө. Жуп күндөрүндө. Запрещающий. Азаматсыз. Бул? Бийик габариттүү машиналарга мүмкүн эмес, запрещенный Кандай знак. жүгү менен? Габарит. Өзгөчө сары менен белгилеп койгон, э? Сары баягындай. Айта бериңиз, айта салайын дедим. Бул негизинен кандай экен? Запрещающий знак. Запрещающий знак, а? Прицеп габарит жок, көп чоң жүгү менен, то есть Чоң жана габариттүү. коркунучтуу жүгү менен, э, кооптуу жүгү менен эмне экен, жүргөнгө мүмкүн эмес экен. Эстеген болсоңуз, азыр дагы сурайм, эстеп туруңуз. Бул кандай белги? Запрещен белги. Кандай машинелерге? Оор жүгү бар машиналарга. Оор жүгү жана кандай? Прицеби бар. Жок, прицеп эмес, коркунучтуу, э? Кооптуу жүгү менен жүрүүгө эмне экен? Запрещен. Запрещен, болбойт деген белги экен, э? Бул? Запрещен көргөн эмес. Бул белги бар көпчүлүк жерде эле. Кара менен, анан Поезд мондай. жолдо көргөн эмес. Поезд жолдон көргөнсүз, э? Жок, дагы жакындадыңыз. Дагы бир вариантын айтыңыз, анан мен айтайын. Билбейм. Бул деген бардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Ооба. Эстедиңизби? Запрещен, ооба. Ооба, запрещен эмес, бүткөн жери, э? Жол Бүткөн түгөнгөн жер. Ооба, бардык тыюу салынган зонанын бүтүшү, бүткөн жери дегенди түшүндүрөт экен. Бул? Поворот бар деген. Эмне деп атат бул белги? Эскертип. Эскертип атат, э? Билбейт экенмин ачык. Окуп алдыңыз беле айдоочулук күбөлүктү? Окуп алганбыз. Эми биз знактар биз окуган мезгилде башкача эле да. Жок, ошол эле, ошол убактагы эле знактар. Ошо китепте кандай знактар болсо, ошо китептерди, знактарды сурайм да китептеги. Эмне экен бул? Сиз мына чоң жолго чыгаарда кандай, кантип чыгасыз за рулем баратканыңызда? Поворот жагып. Поворот жандырасыз, андан соң карайсызбы эки тарапты? Жол бересиз, э, главный дорогадан өтүп кетип аткандарга жол бересиз. Ошондо бул кандай белги экен? Жол бериш белгиси эмес да бул. Жол берүү деген, э, уступи дорога деген белги экен, э, ылдыйды карап турат, э. Эстеп калдыңызбы? Бул? Круговой. Булчу? Бул запрещен курить. Кандай? Запрещен, машина коюш мүмкүн эмес. Мына чеккенге мүмкүн эмес, өсө керек бул. Чеккенге мүмкүн эмеспи? Бул чага? Бул полоса баш мүмкүн эмес, бул полоса. Двойной полоса да. Келиңиз, мындай кылалычы ушул жерден. Келиңиз, сиз жардам бериңизчи, кыйын болуп айтып аттыңыз эле го азыр аркадан. Бул кандай белги? Жанатан бери бүт бардыгын айтып атасыз. Кандай белги бул? Односторонняя дорога. Односторонняя. Конец. Булчу? Двухсторонняя дорога, конец. Сиз өзү айдоочусузбу? Айдоочулук кылгам убагында. Айдоочулук кылгансыз, бирок билбейт экенсиз да. Кантип айдап жүрдүңүз экен, билбейм мен дагы. Сиз эстедиңизби ага эми? Жок, эстей албайм. Бул тамеки эмес, э? Тамеки болгон болсо мындай жери сары болуш керек болчу, э? Тамеки сары болот го ал жагы. Бул тамеки эмес экен. Бул жуманын так жана жуп күндөрүндө коюла турган белги экен. Бул жуп күнүндө, бул так күндө. Счетный, несчетный деп айтылат, э? Келиңиз. Бул? Бул велосипед, ошол велосипедчендер дагы жүрөт, ошону мындай карап өткүлө. Велосипед жолу менен кесилишүү дейт, э? Ооба. Эскертип атат. Ооба. Азаматсыз. Бул? Мынау остановка запрещен. Мунусу? Мынаусы алып кетип калат деп атат. Эскертип атат, э? Ооба, Ойлагыла деп, ооба, койгонго ооба. мүмкүн эмес деп атат, э? Мына прицеп запрещен деген мындай чоң ыңгайсыз жерлерге коюлат да, прицеп менен дагы ошо жүрбөй турган Жүргөнгө болуш керек мүмкүн да. эмес деген белги экен, э? Мынау 8 тоннадан ашыгы мүмкүн эмес. Азамат. Мына веске да, стоянка запрещен бул. Азамат, канча жылдык стажыңыз бар? Менде 25-30 жыл болуп калды. Азамат, келиңиз, бул? Бул столовой бар жакын жерде деген. Азамат, бул? Запрещен. Эмне запрещен? Жеңил машина жүргөнгө запрещен. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, жеңил автоунаалар жүргөнгө мүмкүн эмес. Бул, Сигнал бергенге мүмкүн эмес. Бул кайсы жерде коюлат көпчүлүк учурда? Онусун. Мисалы, коомдук жайларда Коомдук жана жайларда. Эмнеде, больницанын алдында көбүнчө ошол жерде коюлат, э. Бул? Обгонго кылганга мүмкүн эмес. Кандай машинеге? Встречный чыкканга мүмкүн эмес. Ооба, кандай машинелерге? Жеңил машина. Жеңил машинелерге мүмкүн эмес дейт, э. Азамат, аракет кылдыңыз. Эми мындан ары дагы эми жол эрежесин бузбай, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Анан сизге Гений окуу борборунан мондай китеп. Бул жерде жол эрежеси боюнча баардык знактар бар. Ушул китепти окуп, жол эрежесин так сактап жүрүңүз, макулбу? Мына Гений окуу борборунан. Эгерде кошумча сабак алам десеңиз, ушул Гений окуу борборунун адресине барып окусаңыз болот. Ак жол. Азамат, эстеп калсаңыз, эми эсиңизден чыгарып койгондо сурап коюң кайра. Бул кандай белгиле? Бул эми жол уступать этип чыгып аткан. Уступи дорога деген экен. Дорога. Ага, сизге эми эскертүү: мындан ары жол эрежесин так сактап жүрүңүз. Анан сизге мондай Гений окуу борборунан мына ушул жол эрежеси боюнча, эрежелери боюнча баардык знактар, китептер баардыгы бар, маалыматтар. Ушул китепти окуп, жол эрежесин так сактап жүрүңүз, макулбу? Мындан сырткары кошумча маалымат алам десеңиз, Ош шаарында Гений окуу борборуна барып окусаңыз болот, макулбу? Рахмат. Рахмат силерге да, рахмат. Рамазан батыр, иним. Коопсуздук курларын тагып жүрүңүз, макулбу? Эрежени бузбай. Стоп линия, бул токтоп анан жүрүш керек. Азамат. Бул жер көзү азиздер бар жер белгилеген жер. Көзү азиздер болушу мүмкүн, абайлагыла дейт, э. Бул Абайла. кошумча белги катары коюлат. Знактын түбүнө коюлат, аварийный знак. Эмнени түшүндүрөт? Алдыда эмне дейт? Дагы башка коркунучтар бар, абайлагыла дейт, э. Сизге чоң рахмат. Ар дайым ушундай жол эрежесин билип, жол эрежесин так сактап жүрүңүз. Ак жол. Рахмат силерге дагы. Силерге көбүнчө эле өзү түшүп калсам экен, бир көрүп калсам экен деп жүрдүм эле. Өзүмчү бир өзүм сынап. Ооба, насип экен, э. Мейли, рахмат.